Эмделип жүргөнүбүзгө 5 жыл болду. ЭКО жасатып көрдүңдөрбү, досум? Иә, жасаттык, бирок натыйжа болгон жок. Аллах буюрса, болуп калат. Менде жаңылык осы, базарга чыгып алганмын, досум. Бала демекчи, бүгүн үлкен балам шахматтен жакшы место алган го, барганына көп болмаган, бирок экинчимди бийге берип койдум. Анан эки баламды болсо садикке алып барып жатырмын. Энди карайтын адам жок го үйдө. Менин балам жок туруп, өзүнүн балалары тууралуу айтып жатыр. Ол сөз мага канчалыкты ауыр тийип жатканын билер мекен? Кезинде ажем бекеринен айтпаган экен го: баласы жоктун касында балаң тууралуу, ден соолугу жок адамдын касында ден соолук тууралуу, байлыгы жоктун касында байлыгың тууралуу айтпа деп. Сол сөз ырас экен го. Ол сөздү катты ауыр бататынын өз терим менен сезинип отурмун. Жарайды, досум, анда мен барайын. Саудаңа береке берсин.